Саламатсыздарбы? Эмесе «Кеп ошондо» программасы. Инстаграмдагы «Садыр Жапаров үчүн» деген жана Телеграмдагы «Садыр Жапаров» деп аталган каналда жекшемби күнү «Кыргызстандын бузукулары кимдер» деген схема жарыяланды. Ал сүрөт 23-апрель күнү «Дело номер» гезитинде биринчи чыккан, бирок анда АКШ тарабынан каржыланган Кыргыз Республикасынын маалыматтык инфраструктурасы деп аталган. Маалымат катчы Галина Байтерек бүгүн Телеграм каналдагы постторду президент өзү эмес, башкалар жазат деп билдирди. Аны менен кошо Инстаграмдагы пост жок кылынды, бирок Телеграмда чыккан маалымат турат. Байтеректин айтымында, президенттин бир гана каналы бар, ал «Кыргыз Республикасынын президенти» деген сайт. Азыр адистер президенттин атынан Телеграмда маалымат жарыялангандардын издеп жатат. Бирок бир топ суроо туулат. Кимдир бирөө президенттин атынан маалымат жарыяласа, президенттин жардамчылары ага тыюу салыш керек же жок дегенде анын баарына катуу көзөмөл кылууга тийиш го. Андан тышкары, маалымат катчы бүгүн билдиргени менен ката кеткенин жана президенттин аброюна шек тийгенин моюнга алып жатат жана түзүлгөн андай абалга президенттин жардамчылары жооптуу болуш керек го. Мындай опурталуу абал биринчи жолу пайда болгон жок. Президент Жапаров Ташкентке мамлекеттик сапар менен барып келгенден кийин анын маалымат кызматы Сох анклавына Кыргызстан коридор ачат, ал эми Уңгар тоону Өзбекстан Кыргызстанга кайтарып берет деп билдирген. Бирок кийин аны жокко чыгарууга туура келди. Уңгар тоо дайыма эле кыргыздыкы болгон, Сохко карай болсо эч кандай коридор ачылбайт экен. Жакында эле президенттин Инстаграмы менен Фейсбугунда жаш жигиттер пластик бөтөлкөлөргө кайсы бир суюктукту куюп, ал бөтөлкөлөргө «уу коргошун» деген кагаз чаптап жаткан видео жарыяланган. Уу коргошундун ал чыландысы ысык түрүндө ковидтен айыктырат имиш, муздак ичкенде болсо адам өлүп да калышы мүмкүн экен. Саламаттык сактоо министри анын дозасын президент өзү айтып берип жатат деген. И биз 15 күндөн бери Садыр Нуркожоевич өзү бизге дозасын кандай кылыш керек, мисалга алсак, 100 литр сууга канча кошуш керек, бизге берип атат. Биз аны кайнатып туруп, биринчилерден болуп баягы 3 литр, 5 литр баклажкага куюп жеткизип аттык. 15-апрелде чыккан ал видеону 19-апрелде Фейсбук жок кылганын, кечээ күнү «Кыргызстандын бузукулары кимдер» деген тизмеге кирген маалымат каражаттарынын бири жарыялаган. Бирок Галина Байтеректин айтымында, Фейсбук менен Инстаграмдагы эки пост тең, эки видео тең сырттан эч кимдин кийлигишүүсү жок кылынган. Демек, президенттин Инстаграмын анын президенттик кызматтары өздөрү эле башкарат экен да. Президенттин жардамчылары жана деги эле президенттик кызматтар же министрлер анын аброюна шек келтирген нерселерди жасаган бир топ башка учурду эстесе болот. Саясий себептерден соттолуп кесилген Садыр Жапаровдун эл арасындагы кадыр баркы социалдык тармактарда чыккан маалыматтар аркылуу эбегейсиз өскөнү белгилүү. Бирок андан бери ал расмий адамга айланды. Башка мамлекеттин бир топ жетекчилери жана деги эле жогорку кызмат ээлеген адамдар социалдык тармактар аркылуу бир нерсе жазганда, аны коом расмий маалымат катары кабыл алат. Башкача болбош да керек го. Кайсы бир маалымат жарыяланып, анан кайра алып салынып, аны президент эмес, анын атынан башка бирөө жазып жибериптир деген президентке да, анын жардамчыларына дагы эч кандай аброй алып келбейт го. Эгер президенттин «Кыргыз Республикасынын президенти» деген бир гана каналы болсо, анын атынан чыккан маалыматтын баары ошол жерде гана жарыяланыш керек да. Башка аккаунттар же каналдар же жок кылынууга тийиш, же катуу көзөмөлгө алыныш керек жана алардагы маалыматты гана эмес, алардын аттарын дагы эки башка түшүнгөнгө эч кандай мүмкүнчүлүк түзүлбөш керек. Ал үчүн жардамчылар менен кызматтар чыныгы президенттик болууга тийиш. Кеп ошондо, саламатта калыңыздар.